Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah talamdan atı menen baştayбыз. Быйыл умра сапарынан да келдик. Келип эле ошол Иман Аманат Нуру коомдук кайрымдуулук фондунун 19-үйүнө келдик. Кудай буйруса жакынкы күндөрдө дагы бир энебиздин сүйүнүчүнө, кубанычына себепчи болобуз. Азыр усталарыбыз иштешип атат жамаат. Бардыгыбыз биримдикте, ынтымакта, Аллах таламдын ыраазылыгы үчүн, акыретибиз үчүн, өзүбүздү жана үй бүлөбүздү тозоготундан сактоо үчүн, кыяматта биринчилерден болуп бейишке кирүү үчүн, пайгамбардын мубарак колдорунан кавсар суусун ичүү үчүн, Аллах тааламдын жүзүн биринчилерден болуп көрүү үчүн аракет башталды жамаат. Пайгамбарыбыз куттук хадисинде ад-дунья мазратул ахира, бу дүйнө акыреттин эгин зары деген, бу дүйнөдө ким эмнени эккен болсо, кыямат күнү ошону алат. Жамаат, биз ушул дүйнөдө туруп акыретибизди куруп калалы, акыреттен чоң бир жер алып калалы, акыреттен үй салып калалы. Бул мүмкүнчүлүк барында Аллах таламды ыраазы кылып, Аллах таламдын меремине, ырайымына бөлөнүп калалы. Жамаат, ушул келип аткан материалдарыбызга жардам берип аткан берешен мусулман бир туугандарыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Ошонун катарында дагы берешен мусулман бир туугандарыбыздан ушул жакшылыгыбызга шериктеш болуп калууга чакырабыз иншалла. Кудай буйрса тез аранын арасында ушул үйдү бүтүрүп энебизди киргизели деп атабыз. Азыркы учурда энебиз бир аз ооруп калып, кардиологияда, больницада жатат. Бардыгыбыз дуа кылып коелу иншалла. Энебизден кабар алганы барганда энебизден дагы баарыңыздарга дуа алабыз. Себеби ооруп жаткан адамдардан дуа алгыла, алардан кабар алгыла, алардын дуасы периштелердин дуасындай кабыл болот деп айткан. Аллах таалам баарыңыздардан ыраазы болсун. Сөзсүз көмөктөшүп, каралашып коюңуздар. Ошонун катарында жалпы мусулман бир туугандарыбызга өзгөчө кайрылуу. Иман Аманат Нуру коомдук кайрымдуулук фондунун YouTube каналына, TikTok баракчасына, Instagram баракчасына сөзсүз катталып коюңуздар. Ошол сиздердин чоң колдооңуздар болот. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.